Рахмат, урматтуу депутаттар, урматтуу Чолпон Алыйна, депутат Жаныбек Абиров боюнча дагы маселе бар. Башкы прокуратурадан жоопкерчиликке тартуу боюнча расмий түрдө келди кат. Ошол боюнча сиздер дагы саат 11'de эл аралык комитет танап сурады 10:30'da. Сиздер дагы 10:30'da ушу танап учурунда ушул маселени карасаңыздар. Саламатсыздарбы урматтуу депутаттар, урматтуу төрага кечиримди сурайм. Күн тартибине сунуштар жок, бирок бир маалыматты айта кетсем, Алмас Ахунжаевичке кайрылып. Азыр МВД бир токтом долбоорду чыгарып атат, уже администрация президентке кеткенде. Бул 10 рулдук машиналарга, автоунооларга такси катары сен иште албайсың деп ушундай токтомду чыгарышат. Анын штраф 3000 сом болот. Эми акыбал азыр чындыгында жакшы эмес. Бүт азык-түлүк кымбаттап атат. Ошондуктан менимче, конечно, албетте, жол коопсуздукту дагы ойлонуш керек. Бирок биз азыр бир топ депутаттар мыйзамды чыгарып атабыз. Ошол эле 10 рулдук таксистер боюнча хотя бы алар дагы 5 жыл иштесе, 20-нчы жылда ушундай тыюу күчүнө кирген, бирок ал иштеген жок, иштебей жатат да. Менимче дагы 5 жылга жылдырыш керек, эми көрөбүз го, парламентте биз аны талкуулайбыз. Ошондуктан сураныч, урматтуу Алмас Ахунжанович, бул бир топ кишилерге тийиштүү болот да, терс таасирин берет да. Канча үй бүлө мына жумушсуз калат. Тамакка таба албай араң эле жүрсө, биз азыр ушул тыюуларды эми токтотсок да. Давайте, конечно, иретке келтириш керек, эми бирок башка жолдор бар да. Сураныч, президентке дагы ошону айтып койсоңуз, анан кабминдин төрагасына дагы айтып койсоңуз да ушул боюнча. Рахмат. Рахмат, 4-нчү микрофон. Ассалам алейкум. Иманнур Кадырбеков. Жол эрежелерин бузгандыгы үчүн штраф көбөйдү. Эми түшүнөм, кырсык азайсын, айдоочуларда жоопкерчилик көбөйсүн деген маселе болуп атат. Бир урматтуу президенттин өкүлү, башкасын билбейм, мына чоң шаарларда, Бишкекте, Ошто жолдордун тең жарым эле яма, уңкур чуңкур. Айланып өтөмдөгү чекти жанагы сызыкты кесип өткөнгө туура келип атат кээ бир жерлерде. Ошол эле мезгилде жолдор аябай тартышып калыптыр. Ташкенттикин караңыз, Алматыныкын караңыз, жолдор кеңири, биздики тар. Анын эки жагында дагы парковка жок болгондугуна байланыштуу көп кабаттуу. Машиналарды коюп коет деген. Маршруткалар турган мезгилде эки линияны бирейлеп кыйшыктырып алат деген. Ошодон өтөйүн десең эле ал жакта ГАИ турат. Ушуларды бир чечип туруп, андан кийин ушул маселени көтөрсө жакшы болот эле, бул биринчи. Экинчиси, кечээ 2 күн мурда мага Россиядан жарандар кайрылды. Апасы менен кызы бирдей наркотик менен, бангизат менен кармалыптыр. Бул маселени көтөрүп атабыз, айтып атабыз. Мурда бирден түшсө ак жеринен. Азыр болсо подстава деп коет муну. Ошо жайган торуна түшүп калып атат. Ошо жактагы билбейм, нарко барондорбу, нарко бизнестин өкүлдөрүбү же органдар менен биригип алып иш кылып атабы. Мурда бирден түшсө эми апасы кызы үй бүлөсү менен түшүп атат. Ушуну миграция кызматына айттык эле. Аэропортторду, тиги вокзалдарда поезд турган рекламаларды кылгыла, барганда эле жакшы айлыгы бар, кыска учурда байып кетесиң, карьераң алдыга кетет деген бир жарыялар кезе ишенип кирип албагыла, курьер деп алып алып туруп силерди подстава кылат дагы ошентип камап коет деп чырактай кыздар балдар камалып, эми апасы менен кызы кошо камалып атыптыр. Ушул боюнча ички иштер министрлигибе, тышкы иштер министрлигибе бир нота жөнөтүп, биргеликте атайын комиссия түзүп, же следственная группа түзүп туруп бир карайлычы. Эмне үчүн Россияда ошондой кулактандырууну жарыялагандар кармалбайт дагы, ошого алданып баргандар кармалып камалып атат. Канча балдардын, кыздардын тагдыры талкаланып атат. Ушул боюнча бир жакшынакка иштеп коелучу. Анан камалгандарды бул жака экстрадиция кылса өзүнчө бир проблема болуп атат. Ушул аманаттар боюнча бир протоколдук тапшырма берип койсоңуз, иштесин. Биздин мекендештердин ар биринин тагдыры биздин моюнубуздагы аманат. Чоң рахмат. Рахмат, биринчи микрофон. Урмат Нурлан Турбаев. Урмат Нурлан Турбаев, урмат депутаттар, биздин ата журт фракциянын 10 мүнөтүнөн 5 мүнөтүн мага, 5 мүнөтүн Шайлыбай Карыбековичке берип коюңуздар, суранабыз. Экинчи микрофон. Саламатсыздарбы урматтуу кесиптештер, урматтуу төрага. Абдалиев Мекимбек, Атажурт, Кыргызстан. Кечээ күнү мага Майлуусуу шаарынын тургундарынан, шайлоочулардан арыз келип түшкөн. Баардыгыңарга маалым болгондой, Майлуусуу шаары союз маалында эң өнүккөн
Московский обеспеченияда болгон шаар болгон. Азыркы кезде капол боңуздар, мен катурага айтайын, Өгөй шаар болуп калды. Мына кычыраган кыштын чилдесинде тургундар суусуз, жылуусуз калган болчу. Мына Кудайга шүгүр аман эсен кыштан чыгып жаз келди деп турганда ич-ичү таза сууга аябай чоң арыз келип түштү. Себеби дегенде крандан чыккан суудан капкара ботоло, анын ичинде курт. Мага мына видео далил дагы жөнөтүштү. Мен кызыгып сурадым. Кээде кранды жаңы ачканда ушундай ылайка суу келип калышы мүмкүн десем, жок, бизге көптөн бери ушундай ылайка суу келип атат, ичинен курт чыгып атат. Ал сууну адам эмей, мал жандыкка дагы бергени мындай кооптуу болот. Урматтуу Алмаз Акунжанович, урматтуу төрага, тез аранын ичинде ушул Майлысуу шаарынын ич-ичү суусун жана башка кемчиликтерин, алардын көйгөйлөрүн карап бербесек 20 000 ашуун жарандын ден соолугу аябай кооптуу болуп калды. Эгерде ишенбесеңиздер, мен дагы сразу эле көтөрүп чыкпайт болчум, мына видео далилдери дагы бар. Алмаз Акунжанович, тез аранын ичинде ушул кайсыл тийиштүү тармактар болсо же комиссия түзүп же бирге ошол жака барайлы. Мен бул маселени депутат катары эле эмес, Ноке Майлысуу коомунун төрагасы дагы силерден суранам, төрагасы катары, депутат катары, и талап коем. Алмаз Акунжанович, тез аранын ичинде бул маселени чечип берели. Рахмат. Рахмат. 5-чи микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Номер 7-чи Ош округу Осмонов. Урматтуу төрага, биз эл аралык коопсуз жана миграция комитети саат 10:30 баштап 11:00 чейин жарым сааттык танапис сураганы чыктык, эгерде уруксат этсеңиздер. Өзүңүздөр билесиздер, биздин президентибиз Садыр Мырзажоевич эртең Турция мамлекетине кетип баратат. Ошого байланыштуу биздин кыргыз элине керектүү чоң-чоң келишимдер бар эле. Ошону биз комитеттен карап беришибиз керек экен. Ошого биз чукул жыйын болот. Ошо 10:30 баштап 11:00 чейин бизге танапис берсеңиздер. Рахмат. Биринчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу Нурлан Тургунбекович, урматтуу депутаттар, ишени Мураталиев. Алмаз Акунжанович, мурга элдер кайрылып атат да, эрте мененкисин мына Советский, Белинский көчөдөгү тыгындар боюнча ушуну бир кандайдыр бир регулировка кылып, ушуга бир задание бербесеңиз болбойт. Баардык элдер эрте менен 7:30 чыксак, ушу центрге чейин жумушка 1.5-2 саат жүрүп атабыз дейт да. Ушуну бир карап, ушуга бир көңүл буруп койсоңуз, айтып тиешелүү министрликтерге айтып. Рахмат.